Дорогие друзья, Результат – тишина. Хотя тишина должна быть на Донбассе. Россия Украинага жөн эле жер үчүн кирген жок. Бул чоң энергетикалык согуш. Ким Европаны көзөмөлдөсө, ошол дүйнөгө таасир этет. Бүгүн анын себептерине анализ жасайбыз. 2021 жылдын акыркы айларында Россия Украинага жакын арада басып кирет деген немиштер тынымсыз чыга баштаган. Россия аскерлерин чек арага жакын алып келип, машыгуу жүргүзгөндө батышта тынчсыздануу ого бетер күч алган. Буга улай Америкалык чалгын кызматы Россиянын басып кирүүсү толук мүмкүн деп эскертип, өзүнүн жарандарын өлкөдөн чыгарып баштайт. 2022 жылдын 24 февралдын таңында буга чейин айтылган немиштердин баары чын болуп чыкты. дорогие друзья, хочу проинформировать личный состав. Россиянын президенти Владимир Путин расмий түрдө Украинага аскердик операциясын баштап, орус армиясына Украинанын аймагына кирүүгө уруксат берет. Анын артынан эле бүткүл дүйнөлүк маалымат каражаттарында Украинадагы жарылуулар тууралуу айтыла баштайт. Россия Украина чек арасына 200 миңдей аскерди, танктарын жана артиллериясын топтоп, Беларус аймагына да чоң сандаган аскер күчтөрүн жайгаштырат. Мындан тышкары, Россия өкмөтү Украинадагы Донецк жана Луганск аймактарын көз каранды деп таанып, ал жерге да орус аскерлерин жөнөтөт. Крымдагы аскерлерди да эске алганда, Украинанын аймагын дээрлик курчап турганын көрүүгө болот. Салыштыруу үчүн айтсак, бул сан Украина армиясынын жалпы саны менен барабар жана 2003 жылы АКШнын Иракка басып кирген аскер күчүнө тең келет. Бул албетте толук масштабдуу басып кирүү үчүн жетиштүү чоң күч болуп саналат. Бул жерде баарынын негизги суроосу Владимир Путин Украинадан эмнени каалап жатканы болду. Албетте буга так жооп берүү кыйын. Эксперттердин айтымына таянсак, мунун түпкү себептери 30 жыл мурунку окуяларда жатат. Тактап айтканда, бир кезде эң чоң держава болуп турган Советтер Союзу 1991 жылдын аягында күтүлбөгөн жерден кулап, анын ордунда 15 жаңы эгемен республика пайда болот. Илгертен Москва көзөмөлдөгөн аймактар акырындап кичирейип баштайт. Советтер Союзу ыдыраганга чейин батышта Түндүк Атлантика альянсы НАТО, чыгышта Варшава келишими уюму аталышындагы эки атаандаш аскердик альянс болгон. Москва Варшава уюмуна кирген өлкөлөрдү түздөн түз башкарбаса да, алар Москвага көз каранды абалда турушкан. Москва бул мамлекеттерди батыштан келүүчү чабуулдарга каршы чоң коргонуу катмары катары караган. Себеби Европанын түндүк бөлүгүнөн, Нидерландтан баштап, Урал тоолоруна чейин созулган аймак Түндүк Европа түздүгү деп аталып, географиялык өзгөчөлүккө ээ эле. Бул жер дээрлик бары түз болгондуктан, коргонуу үчүн өтө татаал аймак болуп эсептелет. Бул түздүктүн батыш Европадагы бөлүгү Германиянын түндүк тарабы. Абдан тар, бирок чыгышка кеткен сайын улам кеңейип, Урал тоолоруна жеткиче аябай чоңоет. Географиялык шарттардан улам Москвадагы кайсыл бийлик болбосун, батышка карай мүмкүн болушунча көп аймакты көзөмөлдөө керек деп эсептеген. СССР мезгилинде Москва Урал тоолорунан тартып чыгыш Германияга чейин түздөн түз көзөмөлдөп турган. Ошондо Москванын НАТОго каршы коргонуучу фронттору төмөнкү жерлерде жайгашкан. Судет тоолору, Чехословакия менен Германиянын чек арасы, Кара деңиз, Германиянын борбордук бөлүгү, Түндүк Европа түздүгүнүн эң кууш жери. Мына ушунун негизинде батыштан Советтер Союзуна басып кирүү дээрлик мүмкүн эмес болчу. Бирок 1991 жылдан бери 30 жыл ичинде кырдаал Москва үчүн кескин түрдө жаман жакка өзгөрдү. Бүгүнкү күндө мурдагы Варшава келишими уюмуна кирген чыгыш Германия, Польша, Чехословакия, Венгрия, Румыния жана Болгария, ошондой эле мурдагы советтик республикалар Литва, Латвия жана Эстониядагы НАТО мүчөсү болуп калды. Бул менен НАТО фронтун Түндүк Европа түздүгүнө чейин чыгышка жылдырып, Россияны Калининград анклавы менен байланышын үздү. Мына бул жер Сувалки коридору деп аталат. Эгерде сиз Москвада, Кремльде отуруп, НАТОну душман катары көрүп, же болбосо келечекте кол салышы мүмкүн деп эсептесеңиз, анда бул кырдаал өтө оор, кооптуу болуп көрүнөт. Бирок Советтер Союзунан тараган республикалар НАТОго каршы аскердик ЖКК, жамааттык коопсуздук келишими уюмун түзүшүп, ага Европадагы Россия, Беларус жана Армения мүчө болуп кошулат.
Бирок эң маанилүүсү Украина бул уюмга кирбей калган. Эмне үчүн маанилүү деп жатсаңыз, акырындап түшүнүктүү болот. Украина НАТО менен ЖКК ортосунда бейтарап аймак катары саналып келген. Мындайча айтканда батыш менен чыгышты бөлүп турган Москва үчүн маанилүү аймак болгон. Эгерде Украина Москва менен тилектеш аймак болгондо, ЖККнун жана Москванын коргонуу чек аралары Карпат тоолоруна чейин жылып, түндүк Европа түздүгүндөгү коргонуу фронту Польшанын чек арасына чейин кыскармак. Эмне үчүн тек гана Украина ушунча көйгөй жаратат? Украинадан башка НАТОго мүчө Балтика өлкөлөрү Россиянын боорунда турат го дешиңиз мүмкүн. Балтика өлкөлөрү дагы бул түздүктө жайгашканы менен ЖКК күчтөрү тез кыймылдап Сувалки коридорун басып өтүп, Калининград менен Беларусь ортосунда байланыш түзсө, алар оңой эле курчоодо калат. Ошондуктан Балтика өлкөлөрүнүн НАТОго кошулушу эки тарапка тең географиялык жактан анча олуттуу коркунуч жаратпайт. А эгерде Украина НАТОго кошулса, анда НАТОнун фронттук линиялары Карпат тоолорунан ары Европа түздүгүндөгү эң кең талаасына чейин жетмек. Коргонуу линиясы 2300 чакырымдай ачык кең түздүккө жайгарылмак. Фронттон чыгышы Волгоградтан, мурунку Сталинградтан. Болгону 300 чакырымдай аралыкта болмок. Эгерде бул шаар басып алынса, анда Волга дарыясы толук жабылып, Каспий деңизиндеги мунай жана газ кендерин Россиянын калган бөлүктөрүнө жеткирүү үзгүлтүккө учурайт. Бул экинчи дүйнөлүк согуш учурунда Сталинград үчүн болгон кандуу согуштагыдай эле Россия үчүн олуттуу жоготуу болмок. Мындан тышкары ЖККнун негизги мүчөсү жана Москвага эң лоялдуу мамлекет Беларусь 3 тараптан НАТО аймактары менен курчалып калат. Ошондуктан эгерде НАТОну душмандык альянс же болочокто чабуул коюшу мүмкүн деп эсептегенде, Украина Москва менен тилектеш же жок дегенде нейтралдуу бойдон калышы ЖКК жана Россиянын коргонуусу үчүн өтө маанилүү. Бирок эксперттер булардын баары Россия Украинадан алгысы келген нерселердин башталышы гана дешет. Эң негизгиси энергия. Россиянын экономикасы эң алдыда турбаса да, дүйнөлүк энергетикалык держава. Ошол эле учурда дүйнөдөгү эң ири жаратылыш газынын запасына ээ. Ал негизинен Сибирде. Россия мунай жана газ сатуудан тапкан кирешелери өлкөнүн негизги каржылык таянычы болуп саналат. Ал мамлекеттик бюджеттин 50%, жалпы ички дуң продукциянын ВВПнын 30%-ын түзөт. Кыскасын айтканда, Россия Сауд Аравия же Иран сыяктуу эле энергия ресурстарына көз каранды мамлекет Петростейт болуп саналат. Россия жаратылыш газын негизинен Европа биримдигине сатат. Европа керектеген жалпы газдын 35%-ын Россиядан алат. Германия дүйнөдөгү 4-нчи ири экономика. Газынын жарымына жакынын Россиядан сатып алат. Мына ушундай энергетикалык көз карандылыктан улам Россия Европа экономикасына чоң таасирин тийгизип, глобалдык күчүн сактап турат. Ушул себептен эки тарап тең бири-бирине аябай көз каранды. Эгерде бул соода мамилеси үзгүлтүккө учураса, Москва үчүн кесепети чоң болот. СССР убагында Россия менен Украина бир өлкө болуп турганда, газ түтүктөрү Сибирден Украина аркылуу түп-түз Европага жеткирилчү. Кийин Украина өзүнчө өлкөгө айланып, Россиядан бул газ көпүрөсү үчүн жылына миллиарддаган доллар өлчөмүндө тарифтерди талап кыла баштайт. Россиянын ал учурда башка амалы жок болгондуктан төлөөгө аргасыз болгон. 2005 жылга чейин Россиянын газынын 80% Украина аркылуу Европага өтүп турган. Бирок андан кийин бул көз карандуулуктан арылуу максатында альтернативдүү газ түтүктөрүн кура баштайт. Алар Ямал Европа түтүгү Беларусь аркылуу өтөт. Түндүк агым 1, түндүк агым 2 Балтика деңизинин алдынан түп-түз Германияга барат. Германия Россиянын Европадагы эң чоң кардары. Андан кийин көк агым, түрк агымы аталышындагы Кара деңиз алдынан өтүүчү түтүктөрү курулган. Бул менен 2024 жылга чейин Украина аркылуу өтүүчү газ үчүн миллиарддаган доллар транзиттик төлөмдөрдөн арылууну максат кылган эле. Бирок күтүүсүздөн 2012 жылы Украинага караштуу Кара деңиздеги аймактан 2 триллион куб метрден ашуун ири жаратылыш газынын запасы, ошондой эле сланец газынын запасы да көп болушу мүмкүн экени маалымдалат. Ал кендер чыгыш Украинада Донецк жана Харков аймагында, батыш Украинада Карпат тоолорунун айланасында экени белгилүү болот. Ошентип 2012 жылдан баштап Украина күтүлбөгөн жерден дүйнөдөгү 14-орунда турган ири газ запастарына ээ өлкөгө айлануу мүмкүнчүлүгүнө жетет. Бирок Украинада жетиштүү каржылык ресурстары, технологиялык жабдуулары жок болгондуктан, Украина өкмөтү бул кендерди иштетүү үчүн батыштын ири мунай газ компаниялары
Shell жана Exxon менен келишим түзүп, аларга чалгындоо жана өндүрүү иштерине уруксат берет. Мына ушул кадам Москва үчүн эң чоң стратегиялык коркунуч болуп калат. Эгерде бул келишимдер ишке ашса, Украина Европадагы экинчи энергетикалык державасына айланып, Россияга газ сатууда атаандаштык жаратмак. Бул болсо Россиянын бюджетине түздөн түз сокку урууну билдирет. Ошондой эле Украинанын Европа биримдигине жана НАТОго кошулуусун кыйла жеңилдетмек. Бул кендер 2012 жылы ачылган кезде Украинанын президенти Виктор Янукович болчу. Ал Москва менен мамилени тыгыз кармоого аракет кылган себептен бул газ запастары Россия үчүн түздөн түз коркунуч туудурган эмес. Бирок 2014 жылдын февралында Януковичтин өкмөтү элдик толкундоолор жана батышчыл төңкөрүштүн натыйжасында кулатылып, Украина батышка жана АКШга ыктаган жаңы саясий багытка өтүп баштайт. Москва муну келечекте күтүлүүчү коркунуч катары көрүп, тарыхый талаптарды жана этникалык орустарды коргоо деген жүйөлөрдү себеп кылып, Крымды аннексиялап алат. Мунун негизинде Украинанын деңиз жээгинин 3/2 бөлүгүн, аймактык сууларынын басымдуу бөлүгүн, офшордук мунай жана газ запастарынын 80%-ын, миллиарддаган долларга бааланган жабдууларды жана кең казуу инфраструктурасын өзүнө өткөрүп алат. Россия Украинанын чыгышы Донецк жана Луганск аймактарына согуштук кырдаал түзүү менен Украинага сланец газын өндүрүүгө мүмкүндүк бербей коет. Натыйжада Shell жана Exxon Украинадан толугу менен чыгып кетет. Украина газ ресурстарын иштетүү мүмкүнчүлүгүнөн ажырап, Россиянын Европадагы газ рыногуна атаандаш боло албай калат. Ал эми Россия Европа газ рыногундагы үстүмдүгүн сактап калды. Ушул себептен мындагы жаңжалдын эң чоң себеби энергетикалык көзөмөл же геосаясат болгон десек да болот. Жөнөкөй тил менен айтканда, Москва Европага газ сатууда башка атаандашты каалабайт. Мына ушундай ойлор менен жасалган стратегиялык кадамдан кийин Владимир Путиндин башкаруусунда Россия Крымды Украинага кайра кайтарып бере албайт. Анткени бул стратегиялык мааниге ээ болгон Севастополь портунан ажыроону билдирет. Бул порт Россиянын Кара деңизи менен Жер ортолук деңизиндеги аскердик операциялары үчүн өтө маанилүү жана жыл бою муз тоңбогон порттордун бири болуп саналат. Эгерде Крым кайтарылып, Украина НАТОго кошулуп кетсе, анда ал Россиянын Севастополдогу негизги деңиз базасын коркунучка кептейт жана НАТОнун алдыңкы фронту Россиянын бөйрөгүнө чейин жакын келет. Бул болсо Москва үчүн толугу менен кабыл алынгыс сценарий. Бирок Украинада Россияга каршы кысым көрсөтө алган жанагы президент Трамп айткандай, колунда картасы бар эле. Ал кандай десеңиз, Крым жарым аралы географиялык жактан кургактык менен байланышы чектелүү. Айыл чарба жана ичүүгө таза суу өтө таңкыз. 2014 жылга чейин таза суунун 85%-ы СССР учурунда курулган Днепр дарыясынан агып келген. Бирок Крым Орусиянын көзөмөлүнө өткөндөн кийин Украин бийлиги бул каналды бууп, анын түндүк бөлүгүн бетон менен бекитип салган. Ошондон бери Крым акырындап кургак талаага айланып, суу тартыштыгы күн санап күчөп, 2020 жылы Крымдагы эң кургак жыл болуп катталды. Шаар тургундары сууну үнөмдөп, жашоо күн сайын оорлоп келген. Россия Крымды материалдык жактан кармап туруу үчүн жылына миллиарддаган доллар коротууга мажбур болгон. Бирок аскердик операциясы учурунда бекитилген бетон жардырылып, суу кайрадан агып баштады. Ушул себептен азыркы Украинадагы согуштук абалдын бир өңүтүн суу ресурстары үчүн күрөш катары да караса болот. Украинанын учурдагы президенти Владимир Зеленский бир нече жолу Крымды кайра кайтарып алуу анын өкмөтүнүн башкы максаты экенин айткан. Чын-чынына келгенде Украина Россия армиясы менен түздөн түз кармашса, Украинанын күчү жетишсиз экени баарына маалым. Бирок Украина акырын НАТОго мүчө болуп, Донбасс, Крым аймагында ачык же жашыруун согуштук аракеттерди кылуу үчүн НАТО келишиминин 5-беренесине таянышы мүмкүн. НАТО келишиминин бул беренесинде, эгерде НАТОго мүчө мамлекеттердин аймагына куралдуу кол салуу болсо, бул баардык мүчө мамлекеттерге кол салуу катары эсептелет. Жана алар жабыр тарткан мүчөгө жардам берүүгө милдеттүү деп айтылган. Мындай сценарийде Россия НАТО менен түздөн түз согушка кирип калса, жеңип алуу пайызы өтө аз. Биринчиден, НАТО аскердик технологиясы жагынан кыйла жогору турат. Экинчиден, Украинанын НАТОго кошулушу менен стратегиялык жактан үстөмдүк кылып калат. Үчүнчүдөн, Россиянын ички демографиялык көйгөйлөрү бар.
СССР урагандан бери Россияда туулган балдардын санына караганда каза болгондор көбүрөөк. Учурда Россияда 25 миллионго жакын аскердик кызмат өтөөгө жарактуу эркектер бар. Бирок бул сан жыл өткөн сайын азая берерин Кремль жакшы билет. Демек Кремльде эгер Украина маселесин чечүү керек болсо, анда азыр ушул учурда чечүү керек. Болбосо кийин кеч болуп калат деген пикир үстөмдүк кылышы мүмкүн. Россия азырынча Украинанын НАТОго кирүүсүнө жол бербей, аны аскердик аракеттерге мажбурлап, экономикасын жана армиясын алсыратып жатат. Азыр бул видео даярдалып жаткан учурда АКШ, Россия, Украина өтө татаал сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Жыйынтык кандай болоору, тараптардын акыркы максаты кандай экени так белгисиз. Менин жеке көз карашымда жогорудагы маалыматтарга таянып айта турган болсок, Россия Крым аралын эч качан бербейт. Ал эми Донецк менен Луганскдын стратегиялык мааниси зор болгондуктан аны да кайтаруу пайызы өтө аз. Крымга суу жеткирүү үчүн маанилүү аймактарга басым коюп, каналдын бөгөтүн жок кылып, Крымдагы суунун жетишсиздигин жоюуга аракет кылышы ыктымал. Ал эми эксперттердин айтымында, Орусия мындан да чоң кадамдарга барып, келечекте мындай көйгөй кайталанбашы үчүн Днепр дарыясына чейин Орусиянын аймагын кеңейтүүнү көздөшү да мүмкүн. Бул аракет Крымдын географиялык жактан коопсуздугун камсыздап, Украинанын жээгинин бир бөлүгүн көзөмөлгө алып, жаратылыш кендерине жетүүнү жеңилдетет. Ошондой эле батыш тараптан келе турган чабуулдар үчүн Днепр дарыясы күчтүү коргонуу линиясына шарт түзөт. Дагы бир альтернативдүү вариант катары Украинанын түштүк бөлүгүн толук басып алуу же болбосо бүтүндөй Украинаны көзөмөлгө алуу планы да бар болушу мүмкүн. Мында жамааттык коопсуздук келишими уюмунун ЖККнун коргонуу чегин Түндүк Европа түздүгүнүн эң кууш жери Карпат тоолору менен Балтика деңизинин ортосуна чейин кеңейтүүгө мүмкүндүк берет. Мындай кадам Украина эч качан Орусияга каршы колдонулбашы үчүн жасалышы мүмкүн. Эгер жасалса, Россия Украина чек арасын басып кирүүнү чечкенден кийин дүйнөдө кырдаал бат-баттан өзгөрүүдө жана азыр так эмне болуп жатканы белгисиз. Бирок президент Владимир Путиндин кээ бир талаптары белгилүү. Алар Украина эч качан НАТОго мүчө болбошу керек. НАТО жана АКШ өз аскерлерин Чыгыш Европадан 1997 жылдардагы чек арага чейин, Германияга чейин алып кетиши керек. НАТО альянсы мындан ары кеңейбей, жаңы мүчөлөрдү кабыл албашы шарт. Ошондой эле альянс Украинада, Чыгыш Европада жана Кавказда Россия менен макулдашпай аскердик машыгууларды өткөрбөшү керек. Албетте НАТО өлкөлөрү бул талаптарды кабыл алуу пайызы өтө аз. Жана Орусияда муну түшүнүп турган болушу мүмкүн. Кийинки кадамдар кандай болот, аны убакыт көрсөтөт. Бирок саясат талдоочулар мурунку кризистерде президент Путин кандай аракеттерди жасаганына карап, анын мындан ары эмне кылышын алдын ала божомол кылууга болот дешет. Украинадагы окуялар 2008 жылы Грузияда болгон окуялар менен таң калыштуу окшоштуктары бар. Анда Россия дал ушуга окшош сценарийде Грузиядагы Абхазия жана Түштүк Осетия жикчил аймактарын көз карандысыз мамлекет катары тааныган. Андан соң бул аймактарда тынчтык орнотуу үчүн аскерлерин киргизип, толук масштабдуу чабуул жасаган. 12 күн ичинде Абхазия жана Түштүк Осетияны толук басып алып, алардын көз карандысыздыгын бекемдеген. Мындан Грузиянын аймактык бүтүндүгү бузулган. Бул согушта 200 миңге жакын адам жер которууга мажбур болуп, Грузия Россия менен дипломатиялык мамилесин үзгөн. Ошол учурда АКШ Европа өлкөлөрү Ирак жана Афганистандагы согуштарга көңүл буруп жаткандыктан, дүйнө коомчулугу Грузиядагы согушка жетиштүү деңгээлде реакция кылган эмес. Грузияда колдонулган бул тактикадан 6 жыл өтпөй, Путин 2014 жылы дал ушундай ыкманы Украинага каршы колдонду. Крымды аннексиялады, Донбасста жикчилдерди колдоду. 2022 жылы болсо, Украинанын өзүнө аскердик операциясын баштады. Эксперттер, саясаттануучулар Донецк, Луганск жана бүтүндөй Украинанын аймагында болуп жаткан окуялар Россиянын мурдагы стратегиясына окшош дешет. Энергия көзөмөлү, геосаясат, суу ресурстары жана Россиянын улуттук коопсуздугу бул чоң кармаштын негизги факторлору болуп саналат. Эгер Украина НАТОго кирсе же энергетикалык көз карандысыздыкка жетсе, Россиянын глобалдык позициясы олуттуу алсырап кетмек. Ошондуктан бул жөн гана жер талашуу эмес. Бул глобалдык таасир үчүн күрөш.
Эгер ушундай түшүндүрмө сизди ынандырса, төмөнгө өз ой пикириңизди жаза кетиңиз. Жок дегенде белги катарында плюс коюп койсоңуз да болот. Мен мындан элге бул тема канчалык жагып жатканын билип, бул статистиканы кезектеги теманы тандоодо колдоном. Аягына чейин көргөн сизге жана үй бүлөңүзгө бактылуулук каалаймын. Саламатта болуңуз.